Бул тренддеги ырдын мааниси эмнеде деп ойлонуп көрдүңүздөр беле? Бүгүн биз Florence жана The Machine группасынын «Dog Days Are Over» деген ырын чогуу карайбыз. The dog days are over. The dog days are done. Dog Days — жайдын ысык күндөрү, over — бүттү дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда, жайдын ысык күндөрү бүттү деген аталыштагы ыр. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Run fast, run сөздөрү чурка, тез тез чурка дегенди түшүндүрсө, кийинки саптардагы run for your mother, run for your father, brothers and sisters and children деген бул үй бүлөң үчүн, атаң үчүн, апаң үчүн жана балдарың үчүн чурка дегенди түшүндүрөт. Ошондо ырдын мааниси: жайдын ысык күндөрү бүттү, балалык чак бүттү, чоң жашоо башталды, өзүңдүн үй бүлөң үчүн, жакындарың үчүн чуркап, жашоого шашыл дегенди түшүндүрөт. Музыка аркылуу англис тилин үйрөнүү эки эсе кызыктуу. Кийинки жолу кайсы ырды карайлы? Комментарийге жазып коюңуздар.